Кандай эмесе балдар, математика сабагыбызды баштайбыз. Математика илимдердин падышасы дейт балдар. Биз математика сабагынан көптөгөн геометриялык фигураларды үйрөндүк. Сандарды цифралар менен жазганды үйрөндүк. Ошол эле цифраларды биз ар түрдүү кемитүү, кошуу амалдары менен биргеликте кемитүү амалын, кошуу амалын аткарганды үйрөндүк. Барабардыктарды аткарганды үйрөндүк. Жана ошондой эле биз шот менен эсеп чыгарганды үйрөндүк. Демек ошол эле сандарды биз сулуулап, цифралап жазганды үйрөндүк. Жашоо турмушта балдар математика сабагы биз үчүн эң керектүү экенин байкап билдик. Бүгүнкү өтө турган сабагыбыз, бүгүнкү темабыз балдар 20 ичиндеги сандарды кемитүү. Демек, сабактын максаты 20 ичиндеги сандарды билесиңер, аларды кемитүүнү үйрөнөсүңөр, тактыкка, тартиптүү сарамжал болууга үйрөнөсүңөр. Тапшырма 14 май 2020 жыл 78-79 беттеги 1, 2, 3, 4 көнүгүүлөрдү аткарабыз. Демек, ал мисалдар төмөнкүлөр. Биринчи көнүгүүбүздө 1 ондук 2 бирдиктен 6-ны кемитебиз. 1 ондук 8 бирдиктен 9-ду кемитебиз. 1 ондук 3 бирдиктен 8-ди кемитебиз. Экинчи көнүгүүбүз сүрөттөгү 1 ондук жана 3 бирдиктен 7 бирдикти кемитебиз. 1 ондук 4 бирдиктен 8 бирдикти кемитебиз. 1 ондук 2 бирдиктен 5 бирдикти кемитип, мисал түрүндө жазып аткарабыз. Андан кийин үчүнчү көнүгүүбүз силерге анықтап берилип турат. Демек, бул мисалдарды биз сызгычтын жардамы менен аткарат экенбиз. Демек, 11ден 3-тү кемитип 8 деп чыгарып алат экенбиз балдар. Анда эмесе 4-үнчү көнүгүүбүз бул кемитүү амалын аткаруу. Демек, бир эле мисалды 2 кемитүү амалы менен аткарып чыгарабыз экен. 16дан 6-ны кемитип, андан кийин 7-ни кемитебиз. Демек, биз ушул тапшырмаларды ата-энелердин жардамында аткарып, татынакай кылып жөнөтөт экенбиз. Баардыгыңарга ийгилик каалайм. Тапшырмаларды аткаргыла.